Алла Таала разы бола турган нерсени арам кылган, алда кыямат күнгө чейин арам. Пайгамбарыбыз анда чечмелеп берген. Эч нерсесин таштаган эмес. Ал-халалу баййинун вал хараму баййинун. Адал дагы ачык айкын, арам дагы ачык айкын. Эми адалды Алла Тааланын буйруганын билгенден кийин аны аткарыш керек. Арамды билгенден кийин аны сактаныш керек. Эгерде экөөнү тең эле аткарып кете бере турган болсо, андай болбой калат. Экөөнү тең аткарбай койсоң, дагы болбой калат. Бирөөнү аткарыш керек, экинчини ташташ керек. Алла Таалам экөөнө тең сооп койгон. Бирок арамды таштаганын сообу адалды аткаргандан көбүрөөк. Алла Таалам мына караңызчы кандай мээримдүү, кандай ырайымдуу. Пайгамбарыбыз айтат саллаллаху алейхи ва саллям: "Иттақил махарим такун а'бадан нас." Арамдан сактангын эң мыкты ибадаткөй сен болосуң дейт. Бүгүнкү күнү мусулмандардын ортосунда Кудайга шүгүр зына, арак, чочко деген жок, кумар жок. Бирок гыйбат деген билип коюңуз, сиз амал кылып атасыз, биз амал кылып атабыз. Эмне үчүн? Алладан сооп алабыз деп турабы? Бирок гыйбатта андай болбойт. Амал кыла бересиң, соопту башка ала берет. Амалды сен кыласың, сен курбанчылык бересиң. Сен машаалла Куран окуйсуң, зикир кыласың, орозо тутасың, нафсиңе каршы дават бересиң. Сен амалды кыласың, бирок соопту сен албайсың. Башка бирөө ала берет, үйүндө отуруп ала берет, сен аны гыйбат кылгансың. Шуну гыйбаттын шуну ла яктаб ба'дукум ба'да. Алла Куранда Хужурат сүрөсүндө айтып койду. Ай, бири-бириңерди гыйбат кылбагыла деди. Бири-бириңерди ушактабагыла. Айыбын айтпа, анан көрөк Алладан дуа кыл. Ушунчалыгын айткың келип атса, бетме бет барып, эч ким жокто, жалгыз, жекеме жеке мухаббаттын негизинде мынаңыз туура эмес. Ушуну таштап койсоңуз, өтө жакшы болмок, сизге жарашпайт. Алладан коркуңуз. Иттақилла, Алладан коркуңуз. Пайгамбарыбыз айтат, Алла Таалага эң жакпаган сөз билесизби кайсы? Бир мусулман экинчи мусулманга Алладан коркуңуз деп айтса, ал айтат экен, өзүңү билчи депчи. Ушул Аллага эң жакпаган сөз экен. Алланы ачуусун келтире турган, Алла нааразы боло турган сөз экен. Кантип, эгерде бир мусулман сизден жаш болобу, күчтүү болобу, кичине болобу, Кудайдан корк деп Алланы эстетип койсо, ага жооп берип атат, эмне дейт? Сен өзүңү бил. Мени эмне кыласың депчи. Андай эмес. Мусулман адам, машаалла, мага Алланы эстетиңиз, сизге рахмат дегендин ордуна өзүнө таштап койгон болбойт. Бир алымдан сураган экен. Текеберден кантип айрыламын? Şu tekebirligim бар депчи. Кантип ушул сактансам болот десе, ай сен жаралганыңды эсте деген экен. Башыңды, аягыңды эстесең, Кудай кааласа tekebirligиң сынат. Эмнеден жаралганыңды эсте, өлгөндөн кийин эмне болооруңду эсте. Өзүң бу дүйнөгө келдиң, бу дүйнөдөн кете турган учуруң бар. Бу дүйнөгө келерден эмнеден жаралгансың, кеткенден кийин эмне болосуң. Ушул эки багытты бекем эстеп жүр, унутпай, tekebirligиң сынат. Алымдар айткан ал-асил хаиф, Кудайдан корккон күнөөкөр бар го, бул ибадаткөй tekebirден жакшыраак деген. Хайрым минал мутакаббирил абид дейт да. Карачы. Не деген экени? Күнөөкөр бирок Кудайдан коркуп жүрөт да. Ушул ичип коет, коркуп жүрөт. Кудайым бир нерсе кылып койбосо экен деп. Кандай болсо бир күнөөкөр бирок Кудайдан корккон киши жакшыраак дейт. Кимден? Tekebir ибадаткөйдөн. Ибадат кылат, tekebirленет. Өзүн башка сезет ана. Жок. Биздин ибадатыбыз кичпейилдикке тарбияласын. Биздин ибадатыбыз бизди tekebirlikке тарбиялабасын. Tekebirlik шайтандын шериги бул. Эң биринчи күнөө ошодо шайтандан болгон. Шайтан tekebirligинен шайтан болгон. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Алла субханаху ва таала биз буйрук бердик периштелерге, адамга сажда кылгыла деп. Бардыгы сажда кылышты. Бирок иблис, шайтан сажда кылган жок. Аба вастакбара ва кана минал кафирин. Бул жүзү үйүрдү, карап туруп. Tekebirленди да, tekebirligi буну кафир кылып койду дейт. Tekebirlik сурашты да,
Өзүңдүн улутуңду жакшы көргөн текеберликке кире, кирбейт. Жакшы кийим кийсең, текеберликке кирбейт. Жакшы тамак жесең, текеберликке кирбейт. Эмне текеберликке кирет? Батарул хак ва гамтун нас. Адамдарды кемсинтүү, акыйкаттан жүз үйрүү. Ушул эки нерсе текеберлик. Адамдарды өзүнө тең санабай. Адамдарды тең санабай. Кандай гана болбосун, кандай гана болсун. Ошон үчүн бир алым айткан экен да, бирөө келип. Кичине ар доордо адамдар болот да. Сен айтчы мага, сен жакшысыңбы же менин итим жакшыбы сенен десе. Ойлонуп туруп. Эгерде Алла Таала мени бейишке чечим чыгарсам, анда мен итиңен сен мен жакшымын анда. Эгерде Алла дозокко менен нааразы болуп, дозокко чечим чыгарса, анда итиң менен жакшы деген экен. Мен го азыр айта албайм, итиңен жакшымынбы же жаманмынбы. Азыр мен айта албайм. Сен итиңен жакшымынбы же жаманмынбы. Итке теңеп айтып атат алчы. Суроону караңыз. Сен жакшысың же менин итим жакшыбы депчи. Ага жоопту караңыз эмне деп атат. Мен буга азыр айта албайм, мен жакшымынбы жаманмынбы деп. Кудай билет жакшымбы жаманмынбы. Эртеге кыямат күнү Алла менен ыраазы болуп бейишке чечим чыгарса, точно анда билем итиңен мен жакшымын деп. Эгерде Алла нааразы болуп туруп дозоктун чечимин чыгарса, анда итиң менен жакшы. Анда итиң менен жакшы. Туган эми ал адам. Ошон үчүн биз адам баласын кемсинтпейбиз. Төмөн кара, шайтан алып келет. Карачы буну ичкен, жеген адам эмеспи? Билбейм, жүргөнүн карачы. Сен коем 4 айда жүрөсүң. Сен аулия. Ар нерсе кылат да. Сен 5 вакыт намазың бар, сенин Кураның бар, сен алым, сен даватчысың, сен имамсың, сен ажысың, сен. Теке багым. Билесиң, шайтан дейт. Ана хайрун минху. Сен андан жакшысың дегенге алып барат да, акырынчы. Ошо шайтан мен адамдан жакшымын деген сөз менен Алланын наалатына калган да. Ушу бир сөз ушуну наалаттап келген. Алланын рахматынан үзүлгөн, райымынан үзүлгөн, жакшылыктан үзүлгөн. Не деп? Ана хайрун минху. Курандын аяты бул. Шайтандын сөзү. Не деп айтып атат? Мен бул адамдан жакшыракмын деди. Ошон үчүн ким айта турган болсо, мен bundan жакшыракмын десе, шайтанга дос бола калат, шерик бола калат. Карачы текеберликтен андан. Ошон үчүн биз эмнеден жаралганды унутпайлы? Эмне болорубузду унутпасак, Кудай кааласа. Бул биринчиси кандай болду? Адамдарды кемсинтүү, экинчиси акыйкаттан жүз үйрүү. Бир акыйкатты айтса, сизге жакпаса дагы кабыл алыңыз. Акыйкаттан жүз үйргөн, бул батарул хак дейт. Бул текеберликтер. Акыйкат не? Акыйкат не? Акыйкат ал-хак Аллах. Аллах хак. Алладан жүз үйрүү. Алланы айтса, эстетсе, андан качпа. Аны жек көрбө, аны жаман көрбө. Акыйкат Алланын дини. Алла Тааланын дининен жүз үйрбө. Алланын дининен жүз үйрбө. Алланын дини. Ахирет ак. Ахиретке чакырса, ахиретти айтса, ахиретти эстетсе, рахмат айт. Аны жек көрбө, аны жаман көрбө. Бейиш хак, дозок хак, пайгамбарлар хак, тараза хак. Ошон үчүн иншалла текеберликтен Алла Тааладан пайгамбарыбыз дуа кылат эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллахумма инни аузу бика минал кибр вал факр ва дайк ас-садр ва адабил кабр. Я Алла, текеберликтен мени сакта. Текеберликтен, жакырлыктан сакта. Жакырлыктан. Жүрөгү кысылгандан сакта. Жүрөгү тардыктан. Кабырдын азабынан сакта. Өзү дуа кылат. Дуа кылат. Ошон үчүн иншалла Алла субханаху ва таала барыбызды жүрөгүбүздү текеберликтен тазаласын. Кимдин жүрөгүндө кыпын барабар текеберлик болсо, бейиштин жытын жыттабайт деген. Бейиштин жытын жыттабайт. Алладан сурашыбыз да керек. Ошого мээнет да кылып, өзүбүздүн напсыбызды тебелеп, сындырганга аракет кылыш керек. Я Алла, я Алла. Сен мени сактан, шайтандын азабын башка эч ким сактай албайт. Ошон үчүн башын эмнеден жаралганыбызды унутпайлы. Куранда Алла Таала айтат: Алам нахлуккум мин маин махин. Биз силерди кор суудан жараткан эмеспизби? Биз силерди кор суудан жараттык эле го. Фажаалнаху ила карарин матин.
إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. Ay, bizlerdi bekem жайга жайгаштырып койдук го. Bir кор судан, атанын белинен чыккан судан жаратып туруп, bekem жерге эненин ичине жайгаштырдык. Bir мөөнөткө чейин. Андан кийин анан өлчөп туруп, анан карачы. Алла Таала кандай чырайлуу өлчөөчү. Я юхал инсан, ма гаррака би роббикал карим. Алла ушундай кайрылат. Мээримдүүлүгү менен кайрылат. Ey insan, эмне нерсе сени алдап койду? Берешендүү робуң, жаратуучуңдун мамилеси тууралуу. Эмне нерсе сени алдап койду, я? Аллади халакака фасаввака. Ал сени жаратты, фасаввака, шайкеш кылып. Бардык мүчөлөрүңдү бардыгын тегиз кылып, шайкеш кылып жаратып койду го. Фасаввака. Фаадалак. Аллаху акбар, ирети менен бардыгын. Бардыгын ирети менен. Фаадалак. Кайсы сүрөттө Алла кааласа, ошондой сени бардык мүчөлөрүңү түптөп бириктирип койду го. Биз жок элек го, эч нерсебиз жок элек го. Биз Аллага таандыкпыз. Инна лиллах ва инна илайхи раджиун. Биздин өзүбүз эчтеке эмес, жаныбыз дагы Алланыкы. Жүрөк дагы Алланыкы, көз дагы Алланыкы, улак дагы Алланыкы, ошонун бергени. Биз өзүбүздүкү эмне? Биз өзүбүзгө эчтеке эмес. Жер дагы биздики эмес, асман дагы биздики эмес, ай сеникиби, же күн сеникиби? Жок. Алланыкы бул баары Алла Тааланын. Ээси бар мунун, кожоюну бар. Жаратуучусу, жүргүзүүчүсү, көзөмөлдөөчүсү бар. Туугандар, иншалла биз жараткан Алла Таала дайыма кайрылайлы. Ошон үчүн иншалла иманыбыз эгерде курчусачы, иманыбыз бекем болсо, Аллах акбар, керемет. Иман ушундай казына, ушундай дөөлөт. Бардык адам баласына берилген неамат алынат. Жаштык дагы алынат, күч дагы алынат, байлык дагы алынат, бийлик дагы алынат, бала чака дагы алынат, ден соолук дагы алынат. Бирок иман, алхамдулилlah берген болсо аны эч ким ала албайт. Эч ким ала албайт, эч ким жок кыла албайт, эч ким кол сала албайт иманга. Байлыкка кол салат, бийликке кол салат, мениби? Бардык неаматтарга кол салынат, бир иманга эч ким кол салбайт. Иман ушундай дөөлөт, ушундай казына, адамдан ажырабай турган. Бардык нерсе, дүйнөдөгү канча нерсе болбосун адамдан ажырайт. Же адам андан ажырайт, же адамдан алынат. Экөөнүн бирөөсү болот да. Иман андай эмес. Иман курчуса, Алладан коркуу күчөйөт. Алладан үмүт күчөйөт. Адамдарга боорукерлиги күчөйөт бунукучу. Күнөөдөн сактанганы күчөйөт. Күнөөдөн сактанганы күчөйөт. Ахиретке болгон пикири күчөйөт. Иман күчөйө турган болсо. Алхамдулилlah. Ушул иман адамдын ичиндеги бул күч. Ушул зарядкасы, ушул мотору. Ар бир нерсе өзүнүн ички күчү менен жүрөт да. Мына Юсуф рахматуллахи алейхи айткан экен. Ар бир нерсе машиненин өзүнүн ичинде күчү бар го, ошо менен жүрөт. Аны түртүп эмес, самолетту ким түртөт? Анын ичинде күчү менен жүрөт. Адам иман дагы адам баласы динге иман күчү менен жүрөт. Имандын нуру канчалык болсо, субханаллах. Ар бир машина өзүнүн фарасы менен жүрөт дегенде, ар бир адам өзүнүн жүрөгүндөгү нуру менен, имандын канча нуру бар ошо менен жүрөт. Бир башка бирөөнүн машинесинин фарасы менен сен машинең жүрбөйт. Ар кимдики өзү менен. Ошон үчүн алхамдулилlah бүгүн тууган иманды аракетке алып келүү, иманды кубаттоо, иманды жандандыруу, иманды мөмөлөрүн алхамдулилlah таркатуу өтө зарыл. Иманга жараша динге жараша Алла Тааланын жардамы. Аллахым товфик берсин, кайсы нерсе зыян берсе, чоң күнөөлөр биз андан сактанайлы. Чоң күнөөлөрдөн сактанайлы. Бул иманды жейт, иманды жок кылат. Алла Таалам бекер буну жараткан жок. Сыноо үчүн жаратты. Ким ушуну таштайт? Алхамдулилlah Алла Таалага жакын. Жараткан Алла Таалам баарыбызга товфик берсин. Күнөөлөрдүн бири аяктурат инсан нафсаху, инсан өзүн өлтүрүү. Өзүнүн Алла Таалам берген өмүргө кол салуу. Бул чоң күнөөлөр. Бул өтө чоң күнөө, тууганда, билейли, чоң күнөө. Алла наразы болгон, дозок алып бара турган күнөө. Алла берген жашоону алхамдулилlah кадырлайлы. Жашоону сактайлы. Колдон келишинче ден соолукту, жашоону, мал мүлк Алла Таалам берген болсо, буну сакташ үчүн берген. Текке кетириш үчүн, зая кылыш үчүн берген эмес да. Куранда Алла Таала айтат: "Ва ла тактулу анфусакум",
Innalloha kana bikum rahima. Sizler biri-biringерди өлтүрбөгүлөр. Birinci kotormos. İkincisi, sizler özüңөрдү өлтүрбөгүлөр. Эки тең мааниси бар. Wala taqtulu anfusakum degende maanisi bir-biringерди өлтүрбөгүлөр. Bir, жоксо өзүңөрдү өлтүрбөгүлөр. Өзүңөргө да кол салбагыла, бирөөгө да. Кан төкпөгүлөр. İslam dini kandı saktoo üçün gelgen din. Kan tögүү üçün gelgen din emес. Kandı saktoo üçün gelgen din. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, adam balasının, Müslüman adamdın bir tamçı kanı Allah Taala jeti jer, jet asmanды talkalap koygon jеңилирээк bir Müslümanın kanına, bir tamçı kanına çıdagan kara. Bir Müslümanın bir tamçı kanının kadırı jeti jer, jet asmandan biik келди. Şoço barаңыз муну каратın. Жөнөкөй нерсе эмес. Allah Taala kan tөгүүнү, adam өлтүрүүнү арам кылган. Арам. Адам арам кылган. Бекер эмес. Бирок ким өзүнүн жанын коргоп атып, жан бере турган болсо шейит деди. Жанын коргоп тиякта турсун, мал мүлкүн коргоп атып, өлтүрүлө турган болсо шейит деди. Карачы. Бирок бул ишти экинчиси эмне деди? Бул мынандай. Кыямат күнгө чейин канча кан төгүлсө, ошонун күнөөсү эң биринчи кан төккөн адамга барып жазылат. Ал ким? Адам алейхисаламдын баласы Кабил деген болгон. Кабил, Хабил деген эки уулу болгон. Кабил ошо Хабилди өлтүрүп коет да. Биринчи дүйнөдөгү кан төккөн адам өлтүргөн ошол. Пайгамбарыбыз айтты саллаллаху алейхи ва саллям, кыямат күнгө чейин канча кан төгүлсө, ошол үлүшү Кабил жазыла берет деген. Bundan улам Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы бир хадис эске келди. Ким бир жакшы ишти баштаса, ошол жакшы ишке адамдар кийин түшүп, улантса, кыямат күнгө чейин ошо жакшы ишти баштаган кишиге сооп келе берет экен. Ким бир жаман иш баштап койсо, кийин ошо жаман ишке адамдар түшө баштаса, о биринчи баштаган бар го. Мына, ошого күнөө жазыла берет экен. Wala takunu awwala kafirin bih деген Куранда аят бар. Силер эң алгач капырлардан болбогула. Эмне үчүн? Кийинки канча капырлык болсо, бардыгына күнөөсүнө сен шерик болосуң деген. Алар өздөрүнүкүн ала берет. Бирок кийинкиси биринчисине жазыла берет. Ошон үчүн Кур'ан-ы Каримде айтып атат: "Wala takunu awwala kafirin bih." Силер биринчи капырларды капырлык кылгандардан болбогула. Бул жерден алымдар маселе чыгарышат. Биринчи күнөөнү баштаган болбо, аркаңыздан ошо күнөөгө канча адам түшкөн болсо, ал күнөө ал адам өзүнүкүндө калат, бирок саңа да үлүш жазылат. Не деп атат? Wala taqtulu anfusakum innalloha kana bikum rahima. Allah Taala силерге өтө райымдуу. Ошон үчүн Алла өз райымы менен кан төгүүнү арам кылды, адам өлтүрүүнү арам кылды. Мейли бири-бирин болсун, же өзүн болсун, айырмасы жок. Bunu Allah Teala haram kıldı. وَمَا يَفْعَلَ ذَٰلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا. Kur'an'da okualınız. Allah'ın kitabı, Allah'ın sözü. Ne de otar? Kim bu nerselerde kıla turgan bolsa. Buga çeyin de aytkan ele. Ne degeni var ele? Buga çeyin biri malın to'g'ri emas cheken bolsa, adam o'ltirgan bolsa, udvanan degan ma'nosi shu, asha chaqib. Allah buyruq bergenden de asha chaqib, jana zulmduk menen ушуларды кылган болсо, угуп алсын. Fasawfa жакын арада нуслихи нара, аны биз дозоктун отуна салабыз dedi. Кактайбыз деген сөз. Дозоктун отуна кактайбыз. Wa kana zalika ala Allah yasira. Бул нерсе Алла Таалага оңой эле. Дозокко салып азаптап коюш, кактап коюш Аллага кыйын эмес деген. Кур'ан-ы Карим Ниса сүрөсүндө мынандай Алла субхана ва таала айтып атат. Демек азыр айтып аткандай, "Вала яктул ба'дукум ба'да", бири-бириңерди өлтүрбөгүлөр, "Ли'аннакум ахлу динин вахид", силер бир диндеги адамдарсыңар. "Фа антум канафсин вахида", баарыңар силер бир денедейсиңер. Пайгамбарыбыз айтты, бардык мусулмандар, бир денедей деп айтты. Кайсыл бир мүчөсү ооруса, бардык мүчөсү ооругандай. Таң аткычакты уктабай уйкусунан кетип, таң ачылып, ысык чыгып, бир денеде. Көз ооруса, бардыгы кайгырат.
Boru orusa bardığı kayğırat, börek orusa bardığı kayğırat, ötü orusa bardığı, aşkazanı orusa, tavarsık orusa bardığı kayğırat. Bir dagı müçö hoş köngül bolboyt. Musulmandын misal ошондой, bir musulmanга kaygı jetse, başkalardan bardığı oşo kaygını bölüşüde bolsun. Tuğandar mınake, bu İbn Abbas radıyallahu anhuma jana köpçülük nemelerdikin. Kebirleri özünü öldürgөнгө dagı uşul ayatda aytkan, subhanallah, uşuğa bir okuya var. Amr ibn As degen sahaba bolgan, radıyallahu anh. Amr ibn As, bu sahaba aytat, bir jolu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulardı bir gazatga jiberdiler. Anan tündösü suuq eken, bu gusul boldu. İhtalamtu fi leyletin barida. Suuq tünde gusul boldu. Wa ana fi gazwati zati salasil, men gazatda bolçum deydi, zati salasil degende. Fa ashfaqtu, men korktum deydi. In iqtasaltu anahna uhlak. Ay, egerde men juna turgan bolsam, uşu orup bölüp albayın. Katı suuqta. Bir neselerim oqolmasın. Fatayammamtu, tayammum ile aldım deydi. Summa sallaytu bi ashabi subh, jana imamçılık oturup oşol şeriklerimi bağımda namazda okup verdim deydi. Fadakaru dalika ila Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bunu sahabalar qaytıp gelişkenden keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kargızarıyla aytıp berişti. Mınanday oldu bizin amirimiz. Ya, jumayla okup saldı namazdı. Bulcağı kanday oldu hemen. Fakala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ya Amr dedi. Atı Amr, ya Amr. Sallayta bi ashabik ve anta junub. Sen junup bolup durup sahabalar şeriklerine bağımlat namaz okup ber koydun mu dedi. Anam bunu ayttı. Fa akhbartuhu allazi mana'ani minel iktisal. Men Peygamberimizge ayttım dedi. Ne üçün men gusul kılbay tayammum menen okup berdim? Sebebini ayttım dedi. Tün karanғы ele, öte suuq ele, suu muzdaq ele, kokusu men özüme uşunda ala turgan bolsam, orup kalıp ölüp kalışım mümkün ele. Oşon üçün men korktum dagı tayammum ele kılayın dep tayammum menen kıldım dedi. Fakultu inni sami'tu Rasulullah, sami'tu Allah yaqul. Bu aytat Peygamberimiz aytat. Men Allah Taala'nın kitabında mınday degen uqqamın deydi. Qanday deydir Allah? Wa la taqtulu anfusakum. Ey, özüңөрдүн жаныңарды өлтүрбөгүлө. Allah aytatpayбы deydi. Özüңөрдүn жаныңарды азыркы аятта өлтүрбөгүлө. Инналлаха кана бикум рахима. Allah sizlerге райымдуу. Özüңөрдүн жаныңарды өлтүрбөгүлө. Fazahika Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve lem yakul şey'a. Peygamberimiz gülü verdi şunu aytkanda. Bu dalil qatar aytdı da, mına Allah Taala aytып atar. Özüңөрдүn жаныңарды өлтүрбөгүлө деп atar. Oşon üçün men egerde muzak suga jursam ölüp kalışım mümkün. Oşon üçün Allah Taala'nın ayatına amal kıldım деп atpaydı. Peygamberimiz görüp gün çıkan dedi. Bu jerde bu Amr radıyallahu anhu uşul ayatda dagı mınal jerdegi ve la taqtulu anfusakum, bir-biriňerdi öldürgüle emes, özüňördi bir-biriňerdi öldürбөгүлө emes, özüňördi öldürбөгүлө degen manini aldı da. Çıktı? Demek bu ayat ekone tengete. Emi kim uşu nerseni kıla turgan bolsa, aşa çap, zulumduk menen, albatta Allah subhanahu wa ta'ala anı dozokka salat. Jana bul Allah Taalaga jеңил degeni, Allah wada bergenine kudreti jetet turgandar. Dozokka salıp koyu Allah Taalaga hiç kanday kıyın emes. Hadiste Abu Hurayra radıyallahu anhudan gelet, kim Huday saktasın, şaytanга azgırılıp özün temir menen öldürgen bolsa, temiri kolunda bolat dagı dozokto oşo özün azapтай beret, oşol kanday azaptagan bolsa. Kim uu içken bolsa, uu içip azaptalat. Kim temir saygan bolsa, temir menen. Kim jo biyik жерден kulap düşken bolsa, oşol azap menen azaptala beret. Etajan jana başkadan jana tugandar özüne kol salуу, oşon üçün muruntan ata-babalarına aytıp atты, bu çoçkonun ölümü deydi. Janaza buyurbayt dep korkutат. Janaza özü buyuratko, bирок мындай аттуу баштуу кишилер барып намаз окубасын дейт. Жөнөкөй эле бар мусулмандар аны топтоп жаназасын окуп койсун. Кудайым сактасын, өзгөчө мынал эмелерде, жаштарда жана башка бүгүнкү күнү эми көрүп атпайсыздарбы? Ушундай нерсеге барбаш үчүн Алла Таалам баарыбызды сактасын, амалдарга бекем болушубуз керек. Бекер айтылган эмес да, Пайгамбарыбыз айткан: "Ман катала нафсаху би шейин уддиба бихи яуман кияма."
ким өзүн кайсындай нерсе менен өлтүргөн болсо кыямат күнү ошол азап менен азапталат. Жана ва лa'нул му'мин ка катлихи. Ошо хадистин уланында момунду каргаган аны өлтүргөндөй эле күнөө болот. Оман раба му'минан би куфр. Ким кайсыр момун мусулманды капырлыкка жала жаап айта турган болсо, фа хува ка катлихи, аны өлтүргөндөй күнөө болот. Ошон үчүн мусулман адамды каргабаш керек. Экинчиси, мусулман адамды жөнүнө капыр дебеш керек. Же болсо ал капыр деп андай аны өлтүргөндөй күнөө болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям буну бекер айткан эмес. Аллахым баарыбызды сактасын. Андан кийин чоң күнөөлөрдүн бири жалган сүйлөө турган. Тилди контролдой эле болбосо, ла'натуллахи алал кадибин, Аллахын наалаты, каргышы жалганчыларга жаасын дейт. Жалганчылар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбар болгонго чейин эле Меккедеги бардыгы ас-садиq, чынчыл деп айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын лакабы ас-садиqul амин, чынчыл эле, аманаткөй эле. Пайгамбар өмүрү бирөн алдаган эмес. Өмүрү бирөн ал жалган сүйлөгөн. Жалган сүйлөгөн бардык динде эле арам. Мусулманчылыкта өзгөчө. Инналлаха ла яхди ман хуа мусрифун каддаб. Билип кой, Алла Таала жалганчыга хидаят бербейт. Алла Таала жалганчыга хидаят бербейт. Исрапкорго, жалганчыга Алла Таалам туура жолду көрсөтпөйт. Кутилал харрасун. Өзү жалганчылар өлгүрлөр дейт да. Карачы, жалган айтат. Ибн Масуд разияллаху анхудан риваят бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Алейкум бис-сидq." Чынчылдыкты бекем кармагыла. Фа инна сидqa яхди илал бир. Анткени чынчылдыкчы дайыма жакшылыкка жол таап берет. Жакшылыкка жолдойт булчу. Ва иннал бир яхди илал жанна. Алем жакшылык бейишке жолдоп турат. Ва иннал кид. Эми айтат Пайгамбар саллаллаху ва ма язалу ражул ясдук ва ятахарра сидq хатта юктаб индаллахи сиддиqa. Адам баласы дайыма чын сүйлөп эле жүрө берсе, аракет кылып, Алланын алдында чынчыл деп жазылып калат экен. Алла Таала чынчыл деп жазылып калат экен. Сиддиктер менен бирге кылып коет экен. Эми бир адам пайгамбарыбыз айтат: "Ай, жалган сүйлөгөндөн сактангыла. Анткени жалган сүйлөгөн бул күнөөгө жолдойт сизди. Күнөөгө жолдойт. Күнөө болсо дозокко жолдойт. Адам баласы жалган сүйлөй берип, Алланын алдында жалганчы деп жазылып калат." Жокта? Жалганчы деп жазылып калат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисте айтат: "Аятул мунафиq салас." Мунафиктин белгиси 3. Мунафик. Ва ин салла ва сама ва зама аннаху муслим. Намаз окуса дагы, ороза тутса дагы, өзүн мусулманмын деп айтса дагы ал мунафик дейт. Эгерде ошо 3 белги чыгып калса, намаз окуса дагы, ороза тутса дагы, өзүн мусулманмын деп айтса дагы, не болуп калат экен? Ал мунафик ал. Канча өзүн актана бербесин, ал мунафик ал. Кайсы экен 3 нерсе? Да хаддаса када. Сүйлөсө жалган сүйлөйт экен. Вайда ваад ахлаф. Вада кылса, вадасына каршы чыгат. Вада кылса, вадасына каршы. Вайда атумина хан. Аманат берилсе, кыянат кылат дейт. Аманат берилсе, кыянат кылат. Сүйлөсө, буну жалган сүйлөйт экен. Вада кылса, вадасына каршы чыгат экен. Аманат берилсе, кыянат. Аманат 2 түрдүү болот. Нерсенин аманаты дагы кандай берилсе, ошондой кайтарып берип коебуз. Экинчиси сөз дагы аманат болот, нерсе эмес. Кээде бир сөз аманат болот турган. Пайгамбарыбыз хадисте айтат: "Экөөңүз сүйлөшүп атасындагы, эгерде бул киши тияк бияктарды карап калса, сүйлөшүп атканда, бул билип коюңуз, сизге аманат деген сөз. Сиз буну айтканга, башкага айтканга акыңыз жок" деген. Эгерде оң жакты, сол жакты карап калып атса, башка укпасын деген мааниде сизге айтып аткан экен, демек бул сизде аман. Бир хадисте пайгамбарыбыз айтат: "Арбаун ман кунна фи кана мунафикан халисан." Эми 4 нерсе кимде болуп калса, ал анык эле мунафик дейт. Кайсынысы экен эми?
وَمَنْ كَانَ فِيهِ خَصْلَةٌ مِنْهُنَّ كَانَ فِيهِ خَصْلَةٌ مِنَ النِّفَاقِ. Kimde oşo төртөөнүн бирөөсү болуп калса, анда ошол сыпаттын ошончолук мунафык болот. Демек, 100% эмес, эгерде экөө бар, экөө жок, 50% мунафык, 25% мунафык, 75% мунафык, 100 болуп калса толугу менен мунафык деп. Hatta yad'aha, аны таштамайынча. İza tumina khana, birincisi, kimge amanat koyulsa kıyanat kılgan. Buna bu din. Bu bizim dinimiz. Biz şu din terilsin dep meynet kılıp atamiz. Şu dinge geleli dep meynet kılıp atamiz. Bizim bardık meynetimiz uşu. Allah'a başı yiyor, paygambarga başı yiyor geleli. Allah emnen aytsa atkara turgan, atkaraylı. Taştay turgan, taştaylı. Paygambar emneni berse alaylı. Emneden tıysa tıyılaylı. Oşuğum ne gerek? İmanın gücü gerek. İmanın gücüne ne gerek? Allah'ın yoluna çıkıp meynet gerek. Oşun üçün mi oldu? Tegerenip yok. En akırgı jete turganımız uşul da. İmanımız kötü. Adam balası iman alsız bolsa, Allahu akbar, anda işi жүрүшүп кетсе, байлыкка батып жок болот. İşi жүрүшпөй калса, үмүтсүз болуп жок болот. Эгерде иман алсырап кете турган болсо, эки жактан тең шайтан чабат. Иман алсырап кетти да, болду, бунун иши жүрүшүп атат же жүрүшпөй атат, экөөнүн бирөөсү да. Эгерде иши жүрүшүп кеткен болсочу, шайтан гафлетке алып келет. Гафлет, гафил, бекапарлык алып келет. Ошол нерселерге буюмга, иш жүрүп атат, акча болуп атат, ана болду. Алланы унутат. Себеп дегенде нерселерде акча буюмдардачы ушундай бир таасири бар. Кандай? Алланы унуттура турган таасири бар. Бала чакалуу болуп кетти, небере чебере көп кетти. О, Алла Таала Куранда айтып койду ушу эки нерсени. Байлык менен бала чаканы эсиңерде болсун. Иннама амвалукум ва аулатукум фитна. Бала чакаңар да, мал мүлкүңөр да фитна болот. Кандай? Силер ушу аркылуу сыналасыңар деген сөз. Ушу аркылуу сыналасыңар. Мейли берди. Allah'ın nimetı deyip Allah Teala'nın gayra estiğinin orduna unutup kalıp unutup kalıp. Şunun için buna nerselerde, akça buyumlarda tesiri var. Kanday? Allah'ın esini çıkarıp koya turgan. Allah'ın unuttura turgan. Allah'dan bekaparla turgan. Allah'dan üze turgan. Şeytan uşu menen ap keltirip imanı alsız bolsa, uşu menen bol ne kılıp koyta? Tığıp koyta. Boldu. Şu menen başı, şu dünya menen getir, ölüm gelet, assalamu aleykum kete öğret. Ahirette eşlik yok. Bolsa Allah Teala baylıkты bergen ele, ahirette kurup al dep bergen. İşinizi жүргүзүп atat, Allah Teala ahirette kurup aldı. Mansapты bergen, ahirette kuruş üçün bergen. Денсаулыкты berdi, ahirette kuruş üçün. Birön murdun talkalaş üçün emes, uğurluk kılış üçün emes, aram jaka basış üçün emes. Allah денсаулыкты berdi, ahirette kuruş üçün. Baylıkты berdi Allah Teala. Şu baylıkты israf kılış üçün berdi ismi ya. Günah kılsın dep berdi. Yok. Ahiretin kurup alsın dep berdi. وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. Hay, Allah bergen nerseden ahiretini kurup al. Dünyada ülüşünü unutma. Allah kандай жақшылық kılsa, başkalar menен de жақшылықта bölüşüp koy. Bunu Karunga aytkan Allah Taala Kur'anda. Karun degen bay bolgan. Bul uşul ayat Karunga aytılgаны menен бүткүл ümmetke тиешет. Бірақ Карунга айткан, сага берген нерсе менен ахиретин куруп ал деген. Кээ бир адам карап турушат. Алла Таала берген дүньөсү менен ахиретин курат, дүньөсүн да курат. Кээ бири ахиретин да бузат, дүньөсүн да бузат. Экинчиси, эгерде иман алсырай турган болсо, шайтан иши жүрүшпөй калса, үмүтсүз менен урат. Ана İman alsıraganda. İman ıslavı. Şeytan ne kılıp ketет? Ona men aytsam bolboysun. Айтпадым бирок Кудай жок деп. Ишин бүтүрүп айтат го. Кана. Деп туруп үмүтсүз калып барып урат да. Шайтандын иши бул. Алла айткан ла тaqnatu min rahmatillah. Алланын ырайымынан эч качан үмүтүңөрдү үзбөгүлө. Кандай болгон чакта да алхамдулилlah субханаху ва таала жараттыбы? Men ırıskım Allah'ın cevapkerçiliğinde. Allah beredi.
Иман алсырай турган болсо. Билесизби? Бир алым айткан сөз бар да. Биз туугандар азыр өтө көп дуа кылышыбыз керек. Өтө көп коркушубуз керек Алладан. Корко тургандагы заман көп, Алладан дуа кыла турган заман. Дуа канчалык азайса билип кой, Алла менен байланыш ошончолук азаят. Дуа канчалык алсыраса, сиздинчи иманыңыз, таухидиңиз ошончолук алсырайт. Сен дуада башка эч кимде неме жок да ортого сала албайсың да. Түз эле Алладан сурап атканың да. Дуа алсыраса, таухид алсырайт. Иман алсырайт. Ахиретке болгон ишеним алсырайт. Аллага болгон ишеним алсырайт. Дуа азая турган болсо, Алла менен байланыш азаят. Алла менен болгон байланыш азаят. Дуа азайса. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан 24 саат дуалар бар. 24 саат ар бир учурда айтылган дуалар. Алла, пайгамбарыбыз бизде ибадатта же даватта эле имам эмес, дуада дагы имам. Пайгамбарыбыз бир дуасы бар. Жактап алайлы. Ибн Масуд разияллаху анху айтат, пайгамбарыбыз мага айтат эле, намазда ташаххуд окугандан кийин, ат-тахият окугандан кийин салам бергенге чейин ушу дуаны оку дейт. Та бир риваятында келет, намаздын ичинде эмес, сыртында деле. Ошондон улам биз айтсак болот, мейли намаз нафил окуп аткан болсоңуз, сүннөт окуп аткан болсоңуз, салам бергенге чейин окусаңыз да болот. Намаздын ичинде да окусаңыз болот, намаздын сыртында дагы, сөзсүз намаз бүткөндөн кийин эмес, башка учурларда дагы бул дуага көңүл буруш керек. Пайгамбарыбыз айтат: "Аллахумма аллиф байна кулубина." Я Аллах, биздин жүрөктөрүбүздү бириктиргин. Биздин жүрөктөрүбүздү бириктиргин, я Алла. Биздин жүрөктөрүбүздү бириктиргин. Бир туугандар менен, кошуналар менен, биздин элибиздин ортосунда, үммөттүн башында, я Алла. Аллахумма аллиф байна кулубина. Жүрөктөрүбүздү бириктиргин, я Алла. Кандай улуу дуа. Пайгамбарыбыз бүткүл адамзатты бөлүш үчүн эмес, башын бириктириш үчүн келген. Башын бириктирген улуу сооп. Пайгамбарыбыз айтат бир хадисте: мен силерге айтайынбы, намаз окугандан дагы, орозо туткандан да, садака бергенден дагы улуу сооптуу амалды айтайынбы? Эки мусулмандын башын бириктирип кою. Башын бириктирип коюу өтө улуу сооп. Экөөнү ажыратып коюу өтө чоң күнөө. Кабырда көп азап ушудан. Чагымчылык менен заарадан сактанбагандыктан. Экөө тең чоң күнөө. Намима деп коет. Эки мусулмандын ортосун бөлүү, от салуу, бул эң чоң күнөөлөрдүн бири. Чоң күнөөлөрдүн бири. Чагымчылык. Кабырдын азабы көбү экөөнөн тең. Бириктирип коюу кандай? Аллахумма аллих байна кулубина ва аслих дата байнина. Өз ара мамилебизди оңдогун деп Аллага тапшырып атабыз. Я Алла, мен колуман келбей атат, мен пейилим жаман, кылыгым, кыял жоруктарым башкача меники. Биздин мамилебизди оңдогун. Атам менен, аялым менен, бала чакам менен, амир менен, мамур менен, имам менен, кошуна менен, соодагер ким болсо да, я Алла, биздин орто мамилебизди оңдогун. Ва аслих дата байнина. Вахдина субулас салам. Тынчтыктын жолуна жолдогун. Тынчтыктын жолдоруна жолдогун. Дайыма тынчтыкты эңсейли, тынчтыкты каалайлы, тынчтыкты сурайлы. Эч качан душман менен кармашкан деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларга эскертүү берген. Силер душманга чыкканга, казат кылып жихад кылганга эңсебегиле деп. Андай кылып алып. Келип калса аркага кайтмай жок. Бирок биз андай болбойт. Тынчтыктын жолдоруна жолдогун. Я Алла, тынчтыктын дини, акыркы дин. Аты дагы тынчтык. Ислам деген эмне экен? Тынчтык деген сөз. Салам деп коет. Ислам деген алхамдулилlah тынчтыктан чыккан сөз. Аллахумма антас салам ва минкас салам. Я Алла, сен тынчтыксың. Тынчтык сенен гана келет деп. Ар бир намаздан салам бергенден кийин ушуну айтабыз. Алланын аты бар. Ассалам деген Алланын аты. Ассаламу алейкум деп биз биринчи жолукканда эле атын сурагандан мурда, ден соолугун сурагандан мурда, жумушту сурагандан мурда, бала чакасын сурагандан мурда не дейбиз? Алланын атын айтабыз. Ассаламу алейкум деп. Алланын тынчтык атын айтып буга тынчтыкты каалайбыз. Мынандай керемет динибиз бар. Керемет динибиз бар. Аялыңа дагы биринчи, ата энеңе дагы, бала чакаңа да эң биринчи ассаламу алейкум деп атканыңыз мынакей.
Ким гана болбосун баарына тынчтыкты каалайт. Неден кеткен дуа. وَنَجِّنَا مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. Ya Allah, bizdi karangılıklardan kutkar. Karangılıklardan, zulümdün karangılığı var tuğanda. Gafletin karangılığı var. Nadan, cehalattın karangılığı var. Kufur, şirktin karangılığı var. Bid'attın karangılığı var. Günölerдің karangılığına bardığına ne Allah kutkarıp, ilan nur, jarıkты kaçıgar. Peygamberimizin duasını karaç, kanday keremet. Ve cennibnel fevahişe vel fitan ma zahara minha ve ma batan. Ya Allah, bizim barımızda hayırsiz işlerden, fitnalardan, aşkeresinden dağı, caşurundan da saktağın bizde. Günülerden sakta. Favahiş degen hayırsiz bardık günüler. Fitnamına da koğalan, biri-birini düşünböy, biri-birine jakalaşkan jaman nerselerden. Caşurunu dağı var, aşkeresi dağı var. Ekonon teң sakta. Ondan keyin Peygamberimiz bizge dua kılıp atat. Ne dep? Mına da duanı үйretip atat. Ve barik lana fi asma'ina ve absarina ve kulubina ve azvacina ve zurriyetina. Ya Allah, bizge bereke verdi. Kulaklarımızga bereke verdi. Uqqanımızga bereke ver. Gözümüzge ver berekeni ya Allah. Görgönümüzge ber. Jüreklerimizge ber, ayallarımızga ber, bala çakalarımızga. Bereke. Berekeni soratkanlarımda bul kulak. Muzika uqsun degen al bereke emes al. Günönü uqsun, uşakты uqsun, al bereke emes. Göz haramды görsün, al emes. Allah'ın uqsun. Ayakta uqsun. Peygamberdi uqsun. Mana. Ve barik lana fi asma'ina. Ya Allah. Ошон үчүн ар бир сөздү эле угуза бербеш керек. Себептен кулак аркылуу жүрөккө келет да. Бул варенка да мындай. Билесиздерби? Бензин, сүт, суу куясың го варенка. Кулак ошондой варенка. Тосуп берет да. Кулакка, жүрөккө прямой келет бул. Ошон үчүн ар нерсени угуза бериш керек, бул толтура. Бир алым айткан. Аллаху акбар. Бир музыка кирсе дейт, өмүрүнүн аягына чейин чыкпай калышы мүмкүн. Биз канча нерсени ары өйрөтүп кетет угуп кетебиз. Ибн Масуд разыяллаху анху Куфада мындай өтүп барса, бир бала, жаш жигит, машалла, келишкен, үйүнү эми укмуш кооз экен, ырдап аткан экен да. Анан кулагына мындай жаап өтүп кетти. Болсо губернатор токтотсо деле болмок, айтса деле болмок. Сразу чакыртып эле, жок буя өтүп кетип анан шериктерине айткан экен. Охо, кандай чырайлуу кооз үн, ушу менен Куран окуса гана деп коюптур. Анан бул сөз жетиптир, баягы ырчыга жетиптир, жаш жигит. Тиги ырчы келиптир анан. Ушундай деп айттыңызбы деп. Анан ал айтты, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан ушундай деп хадис уккан. Хойрукум ман таалламал Кур'ана ва аллама. Силердин эң жакшырагыңар Куран үйрөнүп башкаларга үйрөткөн. Эми ал кишилердин жүрөктөрүндө руханият башка экен, оозунан чыккан сөз жүрөгүнө отуруп калган да. Болду, ошол кезде ырды таштап, үн Кудай берген экен, үндү ушучу баягындай ырпырга эмес, Куран окуганга бурган экен да. Ана кийин Куран окуп, чоң кары болуп, менмин деген кары болуп, менмин деген шакирттерди чыгарып, ушул бир хадиске амал кылып, бир хадис жүрөккө киргендиктен 70 жыл мээнет кылган. 70 жыл Куран окуптур андан кийин. Ошон үчүн карады, үммөттүн баягындай жөндөмдүүлүгүн уруп, кагып, сөгүп эмес, мындай туура жолго салганды сахабалардан үйрөнүш керек экен. Болбосо азыр башка эме айтса деле келет эле, келбейт эле тойс. Кандай болбойлу мынакей. Биздин Алла таалам кулактарыбызга, көздөрүбүзгө, жүрөктөрүбүзгө, аял, бала чакаларыбызга береке берсин. Ва туб алейна иннака антат таввабур рахим. Ya Allah, bizim tövbamızı kabul kılgın. Elbette sen tövbanı kabul kılıcı, rahimdusun. Ve cealna şakirin li ni'metik ve musnin biha aleyk. Ya Allah, bizdi özünün nimetine şükür kılıçlardan, alkış sana aytuçlardan kılgın. Ve kabiline laha. Cana Allah'dı nimetlerinde ya Allah kabul kıla turgan, farktay turgan, bağlay turganlardan kılgın. Allah subhanahu wa atimmaha aleyna, jana ошо нематтарыңды бизге толуктап бергин деген суроо. Мына туугандар, пайгамбарыбыз кандай бизге жолдомолорду берип. Ынтымагыбыз керек, өз ара мамилебиз оңдолуш керек, караңгылыктан чыгайлы,
Günölerden saktanaylı. Allah Taalam berekesin versin, tobalarımızı kabul kılsın. Şükür kuşlardan kılsın. Keremet. Mınандай dualarga Peygamberimiz bizge bundan dağı iman. Bizge dönle davattan, ilimden, ibadattan emas, duadan dağı iman. Demek jamana munafıklardыкын kança dedi? 4 aytты. Birincisi. Egerde amanat koyulsa kıyanat kılat. Süylese jalgan süyleyt. Gelişim tüsse buzat. Wa ida ahada qadar. Gelişim tüsse buzat. 4-üncüsü wa ida khasama fajar. Uruş ketsele oğuzundan nemi tilge albay turgan söz çıgat eкен. Mına munafıktardын belgisi 4 dedi. Ida khasama fajar. Fajırlık kılat da kaçan süylese talaş uruş oşon üçün men kede talaş bolup kalat. Talaşı var. Bирок tilinden eneң деген sözdü, ataң деген daha bir jaman sözdördü. Onu tilden çıkarıp gerek. Buna munafıktın belgisi uşunday деп атат. Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan İyyakum vazdan fa inna zan akdabul hadis. Ay, jaman gümen sürөгөндөн сактангыла. Antkeni jaman gümen sürö sözdөрдүн эң жалганы ошол. Biz az qarap turumuz. Şeytan bizde kanti azgırtat. Bizde alıp kelet dağı başka Müslümandan ayıbın görsete başlaydı. Şeriklerden ayıbın görsete başlaydı. Jaman gümöngö. Jaman gümönden keyin arkasına tüşügö toora kelet. Andan keyin bunu tajassus dep koyat. Andan keyin gıybat bolat. Gıybat adamdın etini jegenge barar. Oşon üчүн Kur'an'da Allah Taala mындай деген: "Ya eyyuhallazina amanu ijtanibu kaseeran minadh-dhann inna ba'dadan ism ve la tejassasu ve la yaqta ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullah innallaha tawwabur rahim." Ey imanlılar, sizler köp jaman gümön sürөгөндөн сактангыла. Antkeni kebir jaman gümön sürөгөнүңөр, kebir jaman gümön sürö bu günah bolup жазылат. Bu günah. Müslümandın ayı arkasından düşbөгün ayıbın izdep. Eger ayı açılıp kalsa biri-biriңерге onu uşaktap gıybat kılbagıla deyt. Sizler jakşı көрөсүңөрбү deyt. Müslüman bir tuğan ölüp kalgan. Oşol etin jegенди jirkenesiңер goy. Allah Taala aytып атат. Demek gıybat bir Müslüman ölüp kalgan Müslüman bir tuğandan etin jegenge var. Jönököy emes. Ölüp kalgan it degen jok. Ölüp kalgan eşek degen jok. Ölüp kalgan mışık degen jok. Ölüp kalgan Müslüman bir tuğanın deyt. Oşon eti kim jeyt? Kayсы var? Allah Taala'ndan da bizge katı eskertүү berip atat. Toktogula budan деген söz. Караңызчы мына. Ушунун башы кайерден башталды? Жаман күмөндөн башталган. Кайерден башталган? Да, шайтан келип жаман күмөн салат экен да болчу. Адам баласы пайгамбарыбыз айткан, төрөлгөндө ар бир балага bir perişte bir şeytan koşa dayındalat eкен. Her bir canга. Ölgөнгө чейин. Perişte jakşı ilham. Periştenin jakşı oy pikir salgаны anı ilham dep koyat. Şeytandın jaman oy salganын vasvasa dep koyat. Ekөө тең ошо жүрөккө кезек менен келе берет. Periştelerдин şu jakşı işti kılganга şunda bir türtkü salgаны bunu ilham. Jaman işlerdi kılganga azgırık salgаны vasvasa. Ekөө тең келет, сөзсүз болуп турган. Ekөө тең келет. Vasvasa salganda аны сразу кайтарыш керек. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Пайгамбар шуну үйрөткөн. Кимдин жүрөгүнө жаман ой келсе, кимдин ошо акылына, кыялына жаман ой келсе, арам ой келсе, сразу айтсын деген. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Аманту билlah. Бол. Иман келтирдим Алла Таалага. Жаман ойлор келип кетет, ар кандай ойлор. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим деп сол жака 3 жолу түкүрүп койсун деген. Kakırıp tükürü emес, жана tü деп koyat. Üylöböy, tükürüböy ekönün ortası. Üylөгөн менен tükürünün ortasında. Bizde kırgızlar ne deydi? Tü. Dem salışat go? Вот ошондой эле. Сол жак. Шайтан азгырып кетет экен да.
Шайтандын азгыры кетет. Бекерден айткан жок да. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бүткүл ааламга жиберилди, бүткүл адамзатты куткаруу үчүн. Не дедим? Пайгамбарыбыз бүткүл ааламга пайгамбар. Эмне үчүн жиберилди? Бүткүл адамзатты куткаруу үчүн. Спасение человечества, орус айтат. Пайгамбарыбыздын миссиясы келгени неспосно. Бүткүл адамзатты куткаруу үчүн келген. Эмнеден куткаруу деген суроо бар. Шайтандын азгырыктарынан. Шайтандын азгырыктарынан куткаруу үчүн Алла Таалам пайгамбарыбызды жиберди. Себеп шайтандын азгырыгынын натыйжасы билесизби? Бактысыздык. Ошол бактысыздыктан бүткүл адамзатты дүйнөнүн ахиреттин бактысыздыгынан куткаруу үчүн пайгамбарыбыз келген. Мына пайгамбарыбыздын келген рисаласы, пайгамбарыбыздын келген миссиясы, максаты кандай? Жөнөкөй, биздин пайгамбарыбыз жөнөкөй нерсе менен келген жок. Бардык адамзатты куткаруу үчүн. Алла. Ошон үчүн туугандар, Алла Тааладан дайыма пана тилеп турайлы. Себеп дегенде бул шайтан ошончо жаман күмөн аркылуу бизди акырын бузат экен да. Адам бузулат, жаман күмөндөн бузула баштайт. Жакшы күмөндөн оңоло баштайт. Коомчулук жакшы күмөндөн оңолот, жаман күмөндөн бузулат. Общественность, коомчулуктучу жакшы күмөндү жарата турган болсокчу оңолот, жаман күмөндү жарата турган болсоң бузулат. Сен күмөн да, сен жөн күмөн кылып атасың да, далил жок. Кыямат күнү сурайт Алла Таала. Кандай акың бар энди? Жаман күмөн кылган. Далилиң барбы? Жок. Бияка тур бергенде. Азапка тартат Алла Таала. Алымдар айтат, ай, жакшы күмөнгөчү сооп берилет экен. Жаман күмөнгө жазасы, күнөөсү жазылган. Жакшы күмөндүн кыямат күнү сурагы жок дейт. Жакшы күмөн кылдым. Эмне үчүн жакшы күмөндү кылдың деп, андай сурак жок. Жакшы күмөн кылыш үчүн ал сурак жок. Аялың тууралуу, ата-энең тууралуу, бир туугандарың, досторуң тууралуу жакшы күмөн кылып койсоң, эмне үчүн жакшы күмөн кылдың деп суралат. Жаман күмөн Aleyhisselam Abu Bakr Sıddık radıyallahu anh'ı ünkürge yaşanıp algan jabarisa. Abu Bakr Sıddık radıyallahu anh paygambarыбызга кыжалат берип атат. Мен не болсом ошол болоюн, бирок пайгамбарга зыян тийип калбасын деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Ла тахса, инналлаха маана." Сен көп кайгырба, Алла биз менен бирге. Ошол жерде эми айтып атат. Абу Бакр, кандай күмөнүң бар? Экөөнүн үчүнчүсү Алла болсо дейт. Экөө ким эле? Biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkincisi Abu Bakr Sıddık radıyallahu anh. Üçüncüsü Allah olsa kanday gümönün var. Hadisi Kudusi'de Allah Teala aytat. Bende men turalı kanday gümön kılsa oşonday mamile kılan deydi. Kanda oşonçu gümöndü oңдош керек eken. Jakşı gümön kılış керек eken. Cabir radıyallahu anh aytat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan ötörden 3 gün burada. Bana ayttı deydi. Ne deydi? Ey Cabir, Allah turalı jakşı gümönde oldu. Kim turalı? Allah'a jakşı gümönde bolуңуз. Allah Taala turalı jakşı gümönde bolu ulu ibadat. Kандай Allah Taala turalı jakşı gümönde bolu? İnşallah Allah günöndü geçiret degen jakşı gümönde bolu. Allah hidayatынан ayırbayt. Hidayatынан kuр калтырбайт, jakşı gümönde bolуңуз. Allah beyişim beret degen jakşı gümönde bolуңуз. Allah densooluk beret degen jakşı gümönde bolуңуз. İşimde elhamdülillah berekesin beret. Adal rızkı beret degen jakşı gümönde bolуңуз. Allah turalı jaman gümönde bolбоң. Adamlar turalı da jakşı gümönde olaylı. Allah turalı da jakşı gümönde olaylı. Hadiste Allah Teala aytат mындай. Bende men turalı kanday gümön kılsa, oşonday mamile kılan. Oşon üчүн jakşı gümön. Bu şeytan mına da jaman gümөнгө alып kelip tığıp koyat da. Biri-biribizге jaman gümөнгө salıp, anan keyin uşak alып kelet, tajasus alып kelet. Bir hadiste Peygamberimiz aytat: "Salasatun la yukallimuhumullah ve la yanzuru ileyhim yevmel kıyama ve la yuzakkihim ve lehum azabun alim." 3 türlü kişi var, uğup alыңыз. Üçönün arasında joksuz bu. Alar menen Allah Taala süйлөшпөйт.
Алла Таала алар менен сүйлөшпөйт дейт. Эми кыямат күнү кандай сүйлөшпөйт? Алла Таала ар биринин эсеп китебин алат го. Десе аларга мээрим, райым жолу менен сүйлөшпөйт. Деген маани. Атак Алла Субханаху ва Таала аларга каары менен сүйлөшө турган өзүнүн жайында. Бирок мындай деген сүйлөшпөйт деген мааниси мындай. Экинчиси, аларды кыямат күнү карабайт дейт. Алла Таала аларга назар салбайт дейт. Кандай карабайт? Алла бардыгын карап турат. Демек, рахмат назарын салбайт, райым назарын салбайт аларга. Аларга ошондой ачуусун, газабын, каарылуу назарын салат деген. Вала юзаккихим, алар тазалабайт Алла Таала. Тазалап туруп бейишке киргизип берейин депчи, жок, тазалабайт алар. Валахум адабун алим, аларга жанчыдагыс азап бар. Bu Kur'an-ı Kerim'de de hoşuna gelip, bu hadiste geliyor atat, öte çok. Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah men söyleşpeyt. Allah Ta'ala kıyamet günü karabayt, alarda tazalabayt, cançıdağız, orada turgan azap var deyip atat. Kim eken birincisi, Şeyhun Zalim, o qarıgan aksakal, zınakor qarıgan aksakal. Zınakor aksakal dedi. Jaşı qarıp kaldı bir butu kavurda, Toba kılıp tura jolgon түшкөн ордуна ар келиндерди ар катындар тияк бияктардан карап отурган. Аркасынан şu зынакор аты мынакей мына. Биринчиси şu. Биринчиси şu. Экинчиси. Маликун каззаб, жалганчы падыша. Жаш бул мисалы адамда жөнөкөй адам жалган сүйлөйт, турмуштан кыйналганы бир нерсе кылып. Эмне үчүн падыша жалган сүйлөгөнгө эч кандай себеп жок экен да. Ал кимден коркот, кимден чочулайт ал? Мындай болсо, жалганчы падыша. Үчүнчүсү айылы мустакбир, текебер кембагал. Бай кембагал эмес, ага да кичине мындай жарашканга окшошот да байча. Мынага ким койду дейсиң да. Өзү зорго жүрөт, да текебер. Ушу үчөөнү дедим. Вайл лиллази юхаддису бил хадис, андан кийин ليضحك به الناس فيكذب ويل له Tirmizi'de gele деген. Ne deydi? Baktısızlık bolsun. Kimge? Ушундай söz söyleyip adamlardı güldürüş üçün. Anan ошого жалгандын айтат. Bir çın aytıp güldürüp koysan iştek emes. Жалган нерсени айтып güldürgөнү ушуга бактысыздык болсун. Шору курусун дейт. Муну карачы Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биздечи үммөттү баарыбызды тамашалап жалган сүйлөгөндөн дагы бурган, кайрган. Айткан: "Man tarakal kid josa kadib. Wa in kana mazihan." Тамашалап болсун ким жалган сүйлөгөндү таштаса, бейиштин ортосунан бейиштин ортосунан эмес экен, бейиштин чекесинен бир кан сарай алып бергенге кепилдик берем деген. Бейиштин. Ким жалган сүйлөгөндү таштаса дейт, карачы. Тамашалап болсун дейт. Тамашалап болсун жалган сүйлөгөндү ташташыбыз керек. Биз эми айтып коебуз, тамаша деп. Жалгандын да бүтүрүп коет да, анан кийин тамаша деп коебуз. Тамашалап. Чын айтпайды эми келип тамаша, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тамашалашкан. Бир тамашасы да чын тамашалашкан. Жалган тамашалашкан эмес да. Bundan дагы эң жогорку бийиги жаманы караңыз. Wa yahlifuna alal kadib wa hum ya'lamun. Жалганго сүйлөгөн чоң күнөө экен. Бирок ант ичип жалган сүйлөгөн андан да чоң күнөө экен да. Ант ичип билип туруп дейт мына. Wa hum ya'lamun. Билип туруп жалган ант ичип сүйлөшөт да. Эмне? Мына стаканды бу? Кудай урсун, мен 90 миң сом калгам дейт. 90 сом калган эмес. Не кыйналасың жаным? Жосо бул мулжар жерде, бул тиги десе да. Алла Таалага оны андай жаман сөз айтпаш керек. Кудай урсун, Кудай карап турат, Аллага ант, Алла Тааланын улуу атын булгаба. Даже алымдар чын сүйлөгөнгө, чын сөзгөнгө иштеткен эмес. Чын сөзгөчү? Имам Шафи рахматуллаху алейх мисалы. Даже чын сөзгө да Алла Тааланын улуу атын иштеткен эмес. Жалган сөзгөн кандай бул? Бирок айтат Алла субханаху ва яхлифуна ал кадиб ва хум я'ламун. Билип туруп, мына жалганга ант ичкендерди угуп алсын.
La ilahe illallah. Daha çoğun günlerden beri al-Qazi so günökör, çeçüçü, sot, qazı. Егерде себептеген адамдын тагдырын чечип атат да. Буларга ислам дини билесиздер тугандар, адилеттүүлүктүн үстүндө курулган, адилеттүүлүк үстүндө берилген. Адилеттүү чечим болсочу, адам өзүнө зыян болсо деле разы да. Адилетсиз боло турган болсо бул жакшы эмес. Ошон үчүн айтылат, адилеттүү мамлекет туруктуу капыр болсо дагы. Adaletsiz memleket turuksuz Müslüman olsa da. Adilettүүлүктү Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala buyruk berген. Айтып койду. Ошол жерден карап туруп, мисалы көбүнчө мына сот органдары, прокурор немелери, ошондой эле шариаттагы казылар, муфтилер, мына ушулар ким ушул адам болсо талак маселесиби, талаш маселесиби, жер маселеси кандай кыскасы ушу талаш болуп калса, ушуга адилеттүүлүккө буйруп атат. Ким андай кылбай турган болсо, аныкы чата. Аныкы өтө жаман. Себептен аз карап туруп кичине акчага, таанышка, туганга жана жана башкага кылып туруп, адилетсиз бир адамга зулумдук чечим чыгара турган болсо, бул дүйнөдө кичине ылдыйда болушу мүмкүн. Туган ыйманын алдырып бере турган коркунуч бар. Кабырга бара турган болсо, өтө чата. Ахирети осанда жата. Ошон үчүн Кудайдан коркуп, мурункулар ушундай казылык мансаптан качышкан экен. Соттук мансаптан качышкан экен. Мурда эми казы, сот деген мындай бир эле мааниде. Качышкан экен. Эмне үчүн? Эртеге кыямат күнү мен Алланын алдында кантип жооп берем депчи. Кантип жооп берем деп качышкан экен. Жараткан Алланын алдында жооп берүү бар да. Мына ушул боюнча угуңуз азыр гана. Эмне дейт? ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Allah Taala'nın bardıq hükümleri adiletli. Şunu bir bilip alınız tuğan. Allah Taala'ndan ötkün adiletli yok. Allah'ın dini, Allah'ın hükümlerinin bar adiletli. Kur'an'da bunday söz var. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. Senin Robundun sözü, Caratkan Allah Taala'nın sözü bardıkça sıdqa ve adla, çınçıl jagынан dagı, adilettүүлүк jagынан dagı toluk büttü deydi. Çınçıldık jagынан, adilettүү jagынан. Allah'ın bardık sözü çın, bardık sözü adilettүү. Em qarap turыңыз. Allah Subhanahu wa Taala Kur'an'dagı kança okuyaları, kança kavarlarda berdi. Kur'an'dagı bardık için gram şek yok, gram gümen yok. Ekinci Allah Teala'm kança buyruklarını verdi, bunun bardığı adiletli. Demek çın degeni kavarları, okuyaları, kıssaları çın. Adiletli degeni ökümdörü çın. Adiletli toyuz. İki canan. Şu Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın demek düşürgen ökümünü karabastan oman lam yahkun çeçim çıkaratılgan bolsa kim çeçim çıkarabasa Allah Teala'nın düşürgen ökümüne karap durup buna oşalar ne deydi? Fasıklar, zalimler, kafirlar, kufurdan çıkılgan işleri degen söz. Manday kılıp katı nemeye kılan. Abu Hurayra radhiyallahu anhu Peygamber dedi: "Man ja'ala qaziyan faqad zubiha bi gayri sikkin." Kim qazı ol dayındalып kalsa, bıçaksız muzdalganday. Qazı, sot degen ушунча. Бирок эгерде булар адилеттүү чечим чыгарсачы, bir чечими риваяттарда келет 60 жыл риясыз ибадатка тең. Бул жагы дагы бар. Эгерде алхамдулилlah адилеттүү отурган болсо, соопту кырып эле алат. Эгерде адилетсиз боло турган болсо, дозоктун түбүнө бар. Жагабы, жакпайбы мынандай. Себеп дегенде ошол мансапка келдиңиз. Ошо адамдын тагдырын чече турган. Буга өлүмдүн чечими чыгабы, чыкпайбы? Канча жылдыкы? Эмне деген, бала деген, башка деген. Ошон үчүн субханаллах өтө чоң эди. Al-Fuzayl ibn Iyaz rahmatullohi alayh улуу сөз айткан экен. Yanbaghi lil qadi an yakuna yawman fil qada wa yawman fil buka ala nafsi. Qazı, sottor bir gün çeçimde otursun, bir gün
чечкенине ыйлаганда отурсун дейт. Мен bir gün иштеп, bir gün иштебеш керек экен да. Bir gün иштедиби, эртеси күнү эмне кылыш керек экен? Ушу кандай чечим чыгарган болсо, ошонун бардыгына ыйлап чыгыш керек экен. Bir gün чечимге, экинчи күн ыйга. Ыйга, мына. Ya Allah, мен кандай чечим чыгардым, ya Allah. Сага жаккан чечимби? Ахиретим курула турган чечимби? Бейишке бара турган чечимби? Же дозокко бара турган чечимби? Кабырда рахаттана турган чечимби? Же азаптала турган чечимби? Bir gün дейт мына. Аль-Фузайл ибн Ияз тамаша киши эмес бул. Ошо казыларга сөзсүз дейт. Казылар, соттор эмне деп атат? Bir gün чечимге, экинчи күнү чечимге ыйлаганга. Чечимге отурсун. Эртеси күнү чечпей койсо да болбойт. Себептен булар да керек да. Кандай? Адам баласы болгондон кийин талаш тартыш маселелери көп. Талаш тартыш маселелери көп. А чечилбей калса болбойт, аны чечкенге бирөө керек да. Экөөбүз талашып кетсек, бирөөгө барышыбыз керек. Акча талашып кеттик, жер талашып кеттик, жана башкача болуп кетти, ар кандай нерселер. Адам баласы болгондон кийин ар кандай болот. Ошон үчүн сөзсүз иншалла чечүүчү керек. Бирок чечүүчүгө мындай эмем. Ya Allah. Makhul. Мындай деген экен. Мухаммад ибн Васи рахматуллахи алейхи айткан экен. Аввалу ма юд'a yawmal qiyama ila al-hisab al-qada. Кыямат күнү эсеп китепке эң биринчи чакырылгандар соттор. Казылар. Эң биринчи эсеп китепке чакырылган. Андан кийин кимге башка адамдар. Allah. Ayyub Sahtiyani rahmatullohi alayhi aytgan ekan, inni wajadtu a'laman nas ashaddahum haraban minhu. Men öz doğruna aytып атат. Адамдардын эң билүүчү аалымдарды тапканмын дейт. Алар ушул казылык мансаптан көбүрөөк качкандарын дейт. Ким көп качса, ошол эң чоң аалым деп билчү экен да. Бизге окшогондор казы болобуз десе, жарышып, я. Allah. Allah Taala barzo tevfik versin tuğanlar. Jana kazı açulangan кезде hiç kaçan çeşim çıkarmasın deydi. Kazıga aram bolot deydi. Açulangan кезінде çeşim çıkarып. Öz akılına gelsin, şaşılmasın. Anan keyin çeşim çıkarsın. Allah. Ve izâ ictemâ fil qâdi qillatu ilm ve su'u qasd ve ahlâku za'ra وقلة ورع فقد تم خسرانه ووجب عليه أن يعزل نفسه ويبادر بالخلاص. Qaysi qazıda az ilim, jaman maqsad, jaman kulk münöz, takvalık azlığı toplulup kalsa, anın deyt, adaşusu, baktısızlığı toluk deyt. Jana ağa, sırası uşun vacip bolat işin taştap durup, başın boşatıp alsın. Demek ki buğa ilim gerek eкен. Kazıga жақшы bilim gerek eкен. Taza maqsatı boluş gerek eкен. Жақшы құлық мүнөзү болуш керек экен. Көп корку Кудайдан корко турган сыпаты болуш керек экен. Анан мейли. Болбосо бул дейт, өзүнө дагы башкага дагы. Өзү да адашат, башканы да адаштырат. Өзүнө да зыян, башкага да зыян. Andan keyin para alуу, para berүү. Wala ta'kulu amwalakum baynakum bil batil. Öz ara sizler mal mülküңөрдү туура эмес жол менен жебегиле деген. Bunu da Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın nalatı olsun dedi. La'ana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ar-rashi vel murtashi. Para alуучу, para берүүчүгө Peygamberimizin nalatı olsun. Мынандай эмне үчүн ушу чоң күнөөлөрдү туугандар кайра айтып атабыз? Ушудан өзүбүздү дагы, бала чакабызды дагы, элибизди дагы сактайлы. Тайыбаган туяк жок, жаңылбаган жак жок. Ким ушундай бир туура эмес жалган сүйлөп алды, же пара алып алды, же болбосо азыркындай бир арам нерсени жеп алды, уурулук мененби, каракчылык мененби? Бүгүн тообанын эшиги ачык. Tobanın eşiği iki uçurda jabылат. Birincisi,
Күн батыштан чыкканда, күн азыр чыгыштан чыгып атат го, бир учур келет күн батыштан чыгат. Бүттү тобанын эшиги жабылып. Экинчиси, адамдын жаны алкымга келгенде. Тоба кабыл боло берет деген пайгамбарыбыз "Мәләм югаргыр" каргара деп коебуз. Ошо алкымга келгенге чейин. А бул качан тездере келип калышы мүмкүн. Өлүм өзү айтып келбейт, капысынан келет. Бул дагы неемат, айтып келбегеничи. Айтып коюп келе турган болсо, келгенге чейин адам өлөт да. Анда дедиңиз. Туурабы? Алла Таалага чексиз шүгүрлөр, ушу өлүм айтпай келген. Айтып келе турган болсо чыта кал. Al-maut ya'ti baghtatan wa al-qabr sanduqul amal. Арабтын бир акыны айткан жакшы сөз бар да. Ya man bi dunyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal wal maut ya'ti baghtatan wal qabr sanduqul amal. Ey dünyası менен алектенген, uzun ümit аны алдап койгон. Өлүм капысынан келет дейт. Кабыр амалдын сандыгы дейт. Dünya менен алектенген адамга кайрылып атат. Dünya менен алектенип эле жаратканын да унуткан, ахиретин да унуткан. Uzun ümit аны алдап койгон. О, сен 100 жыл антигин тибин. Uzun ümit адамды бузат. Biz elhamdülillah uzun ümit menен жашайбыз. Көп жашайлы тигиндей деп. Бирок курулай кыял uzun ümit адамды бузат. Тобаны кечиктирет, ибадатты кечиктирет, арамды кылдырта берет. Анан капысынан өлүм баса калат, ошо менен бүтөт муну. Киносу да, концерти да ошо менен бүтөт. Кыйкырган бойдон калат, эч кандай пайдасы жок. Өкүнөт, өкүнгөн эч кандай пайдасы жок. Кабыр дейт, амалдын сандыгы. Жакшы амал кыласызбы, жаман амал кыласызбы, кабырдагы сандыгыңыздан ачып алып таап аласыз. Ошол жерден көрөсүз. Кабыр амалдын, адам баласынын амалынын сандыгы кабыр. Аны көрүп аласыз. Чечимче мына нерселерден барыбыз. Тоба кылайлы турганда. Тобанын эшиги ачык. Бүгүн деле кеч эмес, алхамдулилlah. Тоба кандай? 3 шарты. Өткөн ишке өкүнөйлү. Ошонун убагында шайтанга азгырылып, "Я Алла, жаман ишти кылып алыпмын" депчи. Учурда ошол ишти таштайлы, түп тамыры менен үзөйлү. Келечекте Аллага вада берели, эми кайталабайм. Тирүү болсом болду, кайталабайм. А бул тоба чыныгы тоба. Тобатан насух дейт. Куранда айтат, Алла Таала имандууларды тобатан насухка чакырат. Я юхаллазина аману тубу илаллах таубатан насуха. Эй имандуулар, силер Алла Таалага чын жүрөктөн тоба кылган, таубатан насуха. Насуха, тобатан насух деген Хасан Басри рахматулла алейхи айтат. Кандай тоба ал десе? Жакшы көргөн күнөөңүздүн жиркениңиз. Бир күнөөнү жакшы көрөсүң да, ушактап, же текеберленип, же көрө албастык кылган күнөөнү жакшы көрсөң, ошону жиркениш керек экен, жек көрүш керек экен. Жакшы көргөн күнөөңдү жек көр. Экинчи, бир аз убакыттан кийин качан бир шайтан кайра эске алып келсең, сразу истигфар кыл. А ушу тобатан насуха. Тобатан насуха деген мааниси. Ошо иншалла барыбыз тоба кылайлы, иншалла Кудай кааласа. Чоң күнөөлөрдөн да, кичине күнөөлөрдөн да тоба кылайын. Адам баласыбыз тобаны кечиктирбейли. Жаңылыш болуп калат, тайгаланып калат, ката кетип калат. Бирок тобаны кечиктирбейли. Бирок адам менен адамдын ортосунда дагы бир акысы бар. Бул Алла менен бенденин ортосунда тоба 3 шарт. Ушу 3-ө плюс дагы бирөө бар. Кайсы? Бир нерсесин алган болсоңуз берип коюң. Урдап алдыңызбы, тартып алдыңызбы, берип коюңуз. Алдап алдыңызбы, берип коюңуз. Кайтарыңыз. Бул бир. Эгерде аны кордоп койгон болсоңуз кечирим сураңыз. Ушактаган болсоңуз кечирим сураңыз. Жала жапкан болсоңуз кечирим сураңыз. Азыр маселени чечип алыңыз бүгүнкү күнү. Же сен өлүп калышың мүмкүн. Же ал өлүп калышы мүмкүн. Кийин кыйын болуп калат. Кыяматта жолуккан жакшы эмес. Ал жерде жаман болосуң. Бул жерде азыр жолугуу мүмкүн болуп аткандан кийин маселени оңой чечип алсаң. Чын жүрөктөн кечирим сурап коюр, маселе чечилет. Мен сиздин аркаңыздан кыйбат кылып койдум эле, ушактап койдум эле. Туура эмес сөз айтып койгон экен. Же жала жаап койдум эле.
Gıybatti bilesizmi ne degen? Gıybat bu çoğun günah. Zinadan da katı günah. Al gıybat aşadu mine zina. Gıybat ne de Peygamberimizden sorana Peygamberimiz ne dedi? Zikru ahak bima yakrah. Müslüman bir tuğanına jakpagan nerseni aytuğun uşul gıybat. Eğer oşo nerse bolsa çada dese Peygamberimiz aytат, oşonu gıybat dep aytат, jok bolsa anı tohmat, jala dep aytат. Anın günösü andan da katı degen. Mesela bu kişide bir ayıp var. Men uşu ayıptı buga aytsam buga jakpayt da. Uşuga aytuğun gıybat eken. Ede bul ayıp jok bu da. Bir ayıbı jok dele uşakta otam da aytат. Bu jala bu, kur jala. Gıybattan da günösü katırak. Vakit var mı canım? Çıngır kungurla uzatın gayrı vakit bitip kaldı. Ha? 5 minut var mı? Erkekler ayallar erkeklerge okşogonu dagı aram. Allah erkekti jarattı, erkek. Ayaldı jarattı, ayal. Akıl uşuga jetpese anda alaylı ölügü hayvandarda. Eğer insan bolup bu akılыбыз жетпесе hayvanlardan ile ölügü alaylı. Arslan ne kılat, urgaçsın ne kılat? Bukan işi kanday, anı жүрüşü kanday. Ya, horoz kanday жүрөt, tooktor kanday. Koçkorduku menen koyduku. Özgöçölüktörü var da. Allah subhanahu wa taala erkeklerge özüne tiyişeli, özüne özgöçö nerseler menen koşo jaratkan. Ayaldarga özgöçö nerseler menen koşo jaratkan. Alardagı boorukерлик, enelik, mээrim, балар төрөгөнү, балар тарбиялан, алардын сабыры, ал өзүнчө бир керемет. Атанын машаалла карлуулугу, иштеп тапканы, үй бүлө бала чаканы коргогону, намыздуулугу, баатырлыгы, ал өзүнчө керемет. Эми кайсы аял эркекке окшосо, кийингенде, сүйлөгөндө, кайсы эркек аялга окшосо, кийингенде, сүйлөгөндө, Алланын элчисинин бардык периштелеринин наалаты болсун. Болбойт турган. Андай болбойт да. Бирөөнү табигый жаралуусунда кичине кайсы бир аялда мисалы кичине эркектик мисалы пейилдик сыпаттары бар. Же болбосо кайсы бир эркекте болсо аялдык кичине эмес пейилдик сыпаты бар. Табигый жаралуусунда. Өзүн окшотпойт. Бул Алла Тааланын жаратканы. Буга сын таккан өзү болбойт. Арам болот. Бирөө табигый эркек эле өзүн кыздар аялдар окшотот да. Жүргөнү, турганы, сүйлөгөнү, күлгөнү, тияктан. Же болбосо кээ бир аял болсо өзүн эркек кийим дагы өздөрүнө жарашат. Эркектин кийими өзүнчө, аялдын кийими өзүнчө. Капа болбоң, шариятты угуп алың. Бул дүйнө эле эмес, башка да дүйнө бар. Адам көз жумганда билесизби? Эркектин кепини өзүнчө, аялдын кепини өзүнчө. Айырмасы бар, кепиндин айырмасы бар. Өлгөндөн кийин ыктыяры жок, бүттү. Сен эч кандай ыктана. Кулак сайкоңду чыгарып, саатыңы, шакегиңи, баарды көз айнек шыпырып салат бияка. Сен эч кандай ыктыяры жок. Коюп кой буну айта албайсың, айта аласыңбы же? Шакеге тийишпе деп. Саатты ордуна коюп кой. Кабырга мен менен бара турган деп. Айта албайсың, ыктыяр жок сенде. Жашоо деген эмне? Ыктыярлардын берилүүсү бул жашоо. Өлүм деген эмне? Ыктыярлардын алынуусу. Ыктыярың жок. Сүйлөгөнгө, көргөнгө, укканга, басканга, жүргөнгө, күлгөнгө, ойлонгонго ыктыярың жок сенде. Өлүм деген ошо. Ошондой дагы эркектерге 3 кепин, аялдарга 5. Ушуга чейин айырмасы бар туугандар. Аялдардыкы сатыр. Жаап жүрө турган. Көргө алып барганда дагы үстүнөн шалча кармап турабыз. Же одеяло кармап турабыз. Мында токтоп туруңдар. Намахрам эркектин колу тийбесин дейт. Кабырга түшүрүп атканда ошо аял заттын атасы түшсүн, бир туганы түшсүн, баласы түшсүн, тайкеси түшсүн. Жоо үчүн эркектин колу тийбесин деп. Өлүк кезинде, тирүү кезинде тийгенге уруксат бар. Ошонун үстүн жаап атабыз. Жоо үчүн эркектердин кичине көкүрөгүнө, денесине көзү түшпөсүн деп жаап атат. Тирүү кезинде уруксат бар. Dinimiz таза дейді. Ошон үчүн үй бүлөлөр бактылуу болсун. Баш кошкондор бири-бирине сүйүнсүн, арнасын.
арам шайтандын сүйүүсүн таштасын. Алла Таала ак нике менен бердиби? Ошого шүгүр кылып, алхамдулилля деп Алла Таала менен берсин. Бияка деп көздү чачыратып, арамдан көз зына кылат деди, кол зына кылат деди, тил зына кылат деди, пут зына кылат деди. Пайгамбарыбыз айтат. Уяктуу жер аны тастыктайт, же болбосо жалганга чыгарат. Ошон үчүн мына окшошууну ташташ керек туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам буга өтө катуу айткан. Алла Тааланын наалаты болсун деген. Ошон үчүн алхамдулилля биздин динибиз уяктуулуктун дини, жөнөкөйлүктүн дини, тазалыктын дини, ынтымактуулуктун дини, сүйүүнүн дини. Бири-бирибизди сүйүп жашайлы, бири-бирибизди жакшы көрүп жашайлы, бири-бирибизди урматтап жашайлы, бири-бирибиздин аркабыздан жакшы сөз сүйлөй албасак дагычы, жаман да бар. Мен улуу бир ушул улуу адамдын Яхья ибн Муаз деген мындан бир 11 кылым мурда өткөн чоң алым болгон. Ошонун сөзү менен сөзүмдү аяктайын туугандар. Ал өтө ваиз, өтө алым, өтө таква аулия киши болгон. Айткан: "Лиякун хаддул муъмин минка салас." Момундун сизде 3 нерседе үлүшү болот. Үлүшү болсун. 3 нерсе. Haddul mu'min, momundun ürüşü. Minka sizdençi. 3 nerse. İllem tanfa'hu fela tadurruhu. Eğer de siz momunga payda bere almasanız, ziyan berbeğiniz. Bu her bir Müslümandın sizdeki bolgan ülüşü şu. Akısı şu. Payda bere almasanız ne değil? Boldu. İllem tanfa'hu fela tadurruhu. İkincisi. Ve illem tufrihu fela tagummuhu. Eğer de siz kursant kıla almasanız, көңүнүн көтөрө албасаңыз, аны кайгыга салбаңыз. Кыжалат кылбаңыз. Кыжалат кылбаңыз. Момундун сиздеги үлүшү ушу. Ар бир мусулмандын үлүшү ушу. Үчүнчүсү, ва илам тамдаху фала тадумму. Эгер сен мактай албасаң, аны жамандаба. Ушу үлүшү. Ар бир момун. Эгер де ушуга эле мына ушу алтын амалга, алтын сөздөргө ошо амалла турган болсок, билесизби биздин жашообуз кандай болот? Ар ким өзүнүкүн арабасын кылдырата берсин. Пайгамбарлар келип, бирөөнүн байлыгын тартып алганга, бийлигин тартып алганга, бала чакасын тартып алганга келген эмес, бергенге келген. Мынаны жүргүзгүлө. Байлар, мынаны ал, ушуну жүргүз. Бийлер, мынаны алгыла, ушуну жүргүз. Дыйканчылар, мынаны алгыла, ушуну жүргүз. Ар бир нерсенин динин берген. Туура, таза, бактылуу, нурлуу, Аллага жаккан, дүйнө ахирет курула турган жолун берген. Ошон үчүн аракет кылабызбы иншалла? Алла Таалам баарыбызды чоң кичине күнөөлөрдөн сактасын. Баарыбызды ибадаткөй кылсын, баарыбызга ынтымак, элибизге, журтубузга, мамлекетибизге тынчтык, туура түшүнүк. Алла субхана ва таала жаркын жашоо насып этсин. Бир рахмат. Allah Teala razı olsun hacı. Баарыбызга рахмат.